Достор, коронавирус тез жайылып жаткандыгын көрүп жатасыз. Буга чейин көптөр анын бар экенине ишенишпей, коопсуздук чараларын көрбөй келсе, эми илдеттин баарына толук ынандык жана өзүбүзгө кам көрүшүбүз керек. Эгер сиз оорубасаңыз, кубанып тим болбостон иммунитетти чыңдаңыз. Ооруга чалдыкпоо мүмкүнчүлүгүн арттыруучу бир катар кеңештер бар. Эң туура коргонуу чарасы үйдөн чыкпоо. Үйдөгү обочолонууда болуу вирустан коргонуунун эң ыңгайлуу жолу. Эгер сыртка чыгууга туура келсе, чогулган элден оолак болуңуз. Башкалар менен 1-2 метр аралыкты сактаңыз. Бет каптагынып аны саат сайын алмаштырыңыз. Улам жаңысын сатып алыш үчүн көп жолу колдонулчу бет кап камдап алыңыз. Аларды жууп, дезинфекциялап, кайрадан колдонууга болот. Коомдук жайларда айрыкча унааларда бет капты чечпеңиз. Биткап сизди гана эмес, айланыңыздагы адамдарды да коргойт. Эсиңизде болсун, оорунун белгилери байкалбаган адам өзү ооруганын сезбей, башкаларга дагы жугузушу мүмкүн. Колуңуз менен көздөрдү, мурунду же оозду кармалаңыз. Колуңузду тез-тез жууп, антисептик колдонуңуз. Үйгө келгенде алып келген буюмдарды, телефон, капчык, бут кийим сатып алган буюмдарды дезинфекциялаңыз. Көчөдө кийип келген кийимди дароо жууңуз. Витаминдерди көбүрөөк жегиле. Жашылча жемиштер иммунитетти чыңдайт. Иммунитетти кармап турууга орточо физикалык активдүүлүк, туура тамактануу жана маалы менен уктоо пайдалуу. Стресс иммунитетиңизди төмөндөтөт. Ашыкча тынчсыздануудан оолак болуу үчүн ушак айыңдарга ишенбеңиз. Ишенимдүү булактардан гана маалымат алыңыз жана ден соолукта болуңуз.